Кыргызстандын бардык көзөмөл өткөрмө жайларында чет элден келген, айрыкча эпидемиологиялык кырдаалды руктуу эмес өлкөлөрдөн же болбосо Кытайга 2019 жылдын декабрь айынан 2020 жылдын февраль айына чейин барып келген жарандар өзгөчө көзөмөлгө алынууда. Чек ара кызматкерлери өздүк документтерин гана текшербестен, паспорттарындагы штампты да текшерүүдө. Ал эми ID карт документтерин көрсөткөн учурда чек ара көзөмөлүнүн автоматташтырылган тотуму аркылуу мамлекеттик чек араны кесип өтүп жаткан жарандардын жакынкы арада Кытай эл республикасына баргандыгы боюнча маалыматтарды текшерүүгө алууда. Кытай эл республикасынын жарандары дыкат текшерүүдөн өткөрүлүп, андан сырткары карантинден өтүү үчүн атайын даярдалган жайларга жайгаштырылууда. Бардык көзөмөл өткөрүү жайларында дезинфекциялык тосмолор орнотулган жана транспорт каражаттарын дезинфекциялоо жүргүзүлүүдө. Булак элдик медиа. Бишкек шаарынын чок ортосундагы Республиканский көчөсүнөн карышкыр табылды. Бул тууралуу Facebook колдонуучу Ильязбек Балташев баракчасына видеону жайгаштырды. Патрулдук милициянын кызматкерлери чакыруу менен келишип, мектептин айланасында жүргөн карышкырды кармашкан. Тийиштүү экологдорду чакырышып, карышкырдын кайдан кантип келгенин аныкташууда. Санкт-Петербург шаарында жол транспорт кырсыгынын кесепетинен кыргызстандык жаран жабыркады. Бул тууралуу бүгүн 11 февралда маалым болду. Бүгүн саат 11 чамасында Выборгск районунда Газелинекс токтоп турган жүк ташуучу унааны сүзгөн. Кечээ автобусту кыргызстандык айдоочу 1962 жылы туулган жаран башкарып бара жаткан. Ал оор жаракат алып, ооруканага жеткирилди. Америкалык ишкер Рик Песковиц учакта чатырга оронуп алган. Ишкер кичи чатырларды өндүргөн Stadium Pod компаниясынын башкы директору болуп саналат. Адегенде бул чатырлар кол чатырдын ордуна спорттук иш-чараларда, балык уулоого барганда жана башка таза абада дем алууга чыкканда сунушталган. Бирок Песковиц бети башын жапкан чатырды коронавирустан коргонуу максатында учакта кийип отурган. Ишкердин айтымында стюардессалар аны сүрөткө тартып алып, соц тармакка жарыялашты. Мындай коргонуу канчалык натыйжалуу, ал суроо бойдон калууда. Ал эми дарыгерлер жугуштуу вирустан сактануу үчүн тез колду жууп турууну кеңеш берет. Булак элдик медиа. Казакстандын Караганды шаарында кыргызстандык аял подъездерде түнөп жатат. Бул туурасында маалымат соц тармактарга чыкты. Маалыматта айтылгандай, ал супермаркеттерде жана көчөлөрдө акча сурап тилемчилик кылууда. Өзүнүн айтымында 6 жашында ата-энеси менен автокырсыкка кабылып, бүгүнкү күнгө чейин ата-энесинин тирүү же өлгөнүн билбейт. Бирок Кыргызстанда ага сиңдилери бар экенин тастыктаган. Өзүнүн эч кандай документтери жок, подъездерде уктайт. Мекенине кайткысы келген аял туугандарын табышууга жардам сурайт. Булак элдик медиа. Бишкекте дарыканадан дары уурдап кеткен шектүү кармалды. 3 февралда Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө дарыкананын директору арыз менен кайрылып, ошол күнү саат 8-де Токтогул көчөсүндөгү дарыканадан белгисиз жаран 16 000 сом түзгөн дарыларды уурдап кеткенин билдирген. Ыкчам издөө иштеринин натыйжасында уурлукка шектелип, 1993 жылы туулган жигит кармалды. Кармалган жаран Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилип, учурда тергөө уланууда. Бишкекте шаар тургуну досторун тамашага салыш үчүн жардыргычтын муляжын жасаган. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык 9 февраль күнү болжол менен саат эртең мененки 7:45 Бишкек шаардык милициясынын нөөмөт бөлүмүнө шаардагы үйлөрдүн биринин тургундары телефон чалып, алар жашаган үйдүн бир батиринен ызы чуу чыгып жатканын билдирген. Жерине милиция кызматкерлери барган. Белгилүү болгондой, мас абалындагы болгон батир ээси жана аны менен бирге турган жарандын ортосунда уруш болгон. Батирди тинтүү учурунда саат орнотулган механизм бар, колго жасалган жардыргычка окшогон куту табылган. УКМК кызматкерлери менен биргеликте кутуну кароодо ал муляж экендиги аныкталган. Ал кишинин айтымында ал муляжды тааныштарын тамашага салуу үчүн жасаган. Бул факт кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынып, учурда ыкчам тергөө иштери жүрүп жатат. УКМК терроризм акция тууралуу жалган маалыматтарды тараткандыгы үчүн жарандар Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылаарын эскертет. Булак элдик медиа.